Саламатсыздарбы? Урматтуу кыргыз элим, Facebook сүйүүчүлөр. Сиздердин алдыңыздарда спортты дайыма пропагандалап жүргөн Сапар агай. Бүгүнкү темабыз бул көңүл буруп карап коюңуздар, өтө сураныч. Бул Түштүк элине же Жалал-Абад шаарына спорт мектеп куруу. Азыр Бишкектеги спорт мектеп РСК деп аталып калган Республиканский спортивный колледж. Ошондой колледжди Түштүк элине куруу. Географиялык жактан алганда дагы Түштүк эли түндүктөн элдин саны боюнча басымдуулук кылат. Жана эң узак жерибиз Баткен 1000 километр Бишкектен. Ошол жерде окуган окуучуларыбыз дагы Оштогу, Жалал-Абадтагылар да ар 6 айдык каникулда жана ар 6 айда жолдогу машиналар менен Бишкекке жетет. Бул жолдогу коопсуздуктан дагы коркобуз, материалдык жактан дагы ата-энелери көбүнчө акча жагынан камсыз кыла албай калат. Биз азыр Жалал-Абад областындагы бүткүл спорт школдар бул Сузак, Базар Коргон, Нокен, Кочкор Ата, Аксы, Чаткал, Ташкөмүр бардыгыбыз биригип агайлар сизге кайрылууну туура көрдүк. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров, ошондой эле Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго бул кайрылуу сиздерге арналды. Урматтуу президентибиз, мына 6 президент алмашты сизге чейин. Şu 6 президенттен баштап бирөө дагы Түштүк жерине спорт мектепти курууну ойлогон дагы жок, ишке дагы ашырган жок. Ошол сөздөр ошол боюнча калды. Эми сизге урматтуу президент, сиз өзүңүз дагы дене тарбия мугалимисиз. Сиз бизди башкаларга караганда жакшы түшүнүшүңүз керек эле. Бул жерде айыл аксакалдар бар, биздин комубуз бар. Ушинтип сизге кайрылууну чечтик. Сизге дагы кагаз түрүндө Түштүктүн элинен кайрылуу болот. Биз азыр даярдап жатабыз. Жана депутаттарга кирет, сизге дагы кирет. Урматтуу президент, мен сизге жөнөкөй тренер, машыктыруучу катары айтайын. Мен Нокен районундагы Мас спорт мектебинин спорт школунун директору, фамилиям Туркматов, атым Сапарбек. Миң деген Жалал-Абад Ош Баткенде миң деген мен сиздин ар өзүм сүйлөгөн сөзүмө жооп беремин сизге. Таланттуу бардык тармактан баскетбол, волейбол, жеңил атлетика Бишкекке жетпей эле материалдык жактан, жолдук узактыгы жагынан жетпей миң деген окуучуларыбыз талада калып кетти. Биз айрылдык көптөгөн спортсмендерден, ата-энелер эле жөнөтпөй койгонунан. Азыр эми учур талабы. Сизден мен ушул Түштүк элинин атынан эле, себеби мен ар ким колдойт деймин, Нокен элинин атынан, ушу Кыргызстан боюнча спорт мектептердин атынан, анда 7 жаштан 70 жашка чейинки аксакалдардын жана балдардын атынан сизге кайрылууну туура көрдүм. Урматтуу президент, эми жашоо кыйын болуп атат, биз баарыбыз көрүп атабыз. Бирок сиз Кыргызстандын тарыхында Түштүккө спорт интернатты ачып, ошо Кыргызстандын элинин алкоого татып калышыңызды каалаймын. Сизден чоңдон өтө көп сураныч. Ушу теманы кайдыгер карабай, элдин суранычын эске алып, ушул биз жака мына Жалал-Абадта биринчи училище бар, лицей болгон, ал жердин ичинде жатаканалары дагы бар, стадиондору дагы толо. Ушул жака бизге спорт мектепти ачып берип, мындан ары дагы спортту өркүндөтүүгө сизди салым кошот деп, бул тренерлердин атынан, ветерандардын атынан сизден суранамын. Мына өзүңүзгө белгилүү канчалаган спортсмендерибиз дүйнөлүк аренага чыкты, канча күрөшчүлөрү, сиз баарын билесиз. Учур талап келди. Урматтуу президент, мен сизде
şu жаш балдардын атынан, аксакалдардын атынын бардыгынан терең ойлонуп, şu Kırgızstandın tarixinde kalışınızdı kalap, sporttu önüktürüp, sport bizden koğumdu, mamlekette bardık jaman buzuklardan saktap kalışçı Katar esepteymin. Her birimiz sport menen maşıktasak hiç kaçan jaman joldorgo жүрбөйбүz. Deni sak, bala deni sak mamlekette, deni sak koğumdu. Azı oruda küçöp atat, aptekalar küçöp atat, andan göre zaldardı көбөйтүшүбүз керек. Sözümün hakkında şunça eldin atından suranamın sizden. Sizden şunday suranamın büt eldin atından. Hurmatlı prezidentimiz, uşuğa jardam beriңiздер. Bu bütkül Kırgızstandın oyu, bütkül sportsmenlerden oyu. Sizden suranıç. Şunu tereң oluttu karap beret de sizden işenemmen. Salamatta bolunuz, Ması Sport Mektebi.